Ошого сизди жардам бересизби деп, сизден жардам сурап келдик эле, аксакал. Так, артистмин деген, э? А, жакшы. Жанагы бетин жабырдаган Тата Улан дегениңер бирөөдөн карыз эмеспи? Жок, аксакал, ал бетин жаап алып чыкканын себеби бир өзгөчө, бир башкача стиль менен чыгайын деп, бир мындай имидж деп коет да мындай, аксакал. Да, кино тартам дедиңби? Ай, силерге жардам бериш керек. Силерге жардам бербегенде кимге жардам беребиз? Рахмат. Кинонун аты аксакал. Эмне деп аталат? «Атаң чокусу». Иә. Туура эмес түшүнүп калдыңар, жигиттер, андай эмес болчу. Жигиттер, туура эмес түшүнүп калдыңар силер. Кинонун аты ушундай. Ишенбесеңер, мына сценарийни окуп көргүлө. Жок. Эй!